ак калпак ала тоону элестетет. Башка өлкөлөргө Кыргызстанда ак калпак менен тааныткан кыргыз эли эмеспи. Жылда 5-мартта кыргыздардын улуттук баш кийими ак калпак күнү белгиленип келет. Ак калпак күнү официалдуу эмес түрдө майрамдала башталган. Рысбек Жебиров деген режиссер ак калпакты унутуп калбашыбыз үчүн 5-мартты ак калпак күнү деп жарыялаган. Калпак байыртадан эле кыргыздардын улуттук баш кийими. Калпак аркылуу кыргыздардын жашын билүүгө болот. Башка өлкөлөргө деле ак калпакты кийип, сыйлашып жүрүшөт. Калпакты майрамдарда гана кийбестен, жумуштарга, турмуш тиричиликтерине да кийүүгө болот. Калпак тоголордун тазалыктын символу. Анын формасы тоголордун үстүндөгү аппак кар, көк мөз баскан тоголордун чокуларын элестетебиз. Калпакты бирөөлөргө белек катары бербейбиз. Анын үйүнө шам чөгөп, же болбосо жакын адамынан айрылып калса, барып башына кийгизип коюш бул белек катарына кирбейт. Калпактын түрлөрү көп жана анын оюлары. Калпак кандай түстө болсо, оюлары да ошондой түстө болуп, сонун көрүнөт. Ар улут өз баш кийимин урматтап дайым даңкташат. Баш кийим бербейт береке, ыйык тутуп сакташат. Кыргыздар бизди тааныткан ак калпакты барктайлы, азектеп кийип ар качан биз да аны сактайлы.